Кыргыз тили. Тесттик суроолор. 6-класс. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн класстар үчүн. Демек, балдар, биз бүгүнкү сабакта кыргыз тили боюнча алган билимибизди сынайт экенбиз. Ал үчүн 12 тесттик тапшырма берилген. Ар бир тапшырмада үчтөн жооп катылган. Силер бул тапшырмаларды толугу менен дептериңерге жазып, жоопторун да толугу менен жазып, эң туура деп тапкан жообуңарды калемсап менен тегеректеп, менин өздүк номурума кайтарым байланышта жибересиңер. Анда эмесе, баарыңарга ийгилик каалайм. Баштадык. Биринчи суроо. Сүйлөмдүн ээси кайсы суроолорго жооп берет? А варианты: кимге, эмнеге; Б варианты: ким, эмне; В варианты: качан, кайсы. Экинчи суроо. Кандай, кайсы деген суроолорго жооп берген сүйлөм мүчөсүн тап. А варианты: аныктооч, Б варианты: толуктооч, В варианты: бышыктооч. Үчүнчү суроо. Бышыктооч кайсы суроолорго жооп берет? А варианты: ким, эмне; Б варианты: кандай, кайсы; В варианты: канчалык, кантип. Төртүнчү суроо. Баяндооч сүйлөмдө кандай сызык менен сызылат? А варианты: толкун, Б варианты: бир сызык, В варианты: эки сызык. Бешинчи суроо. «Айжан китеп окуп берди» деген сүйлөмдөгү татаал баяндоочту тап. А. Айжан, Б. Китеп, В. Окуп берди. Алтынчы суроо. Ат атоочтун канча түрү бар? А варианты: эки, Б варианты: алты, В варианты: төрт. Жетинчи суроо. Жактама ат атоочторду тап. А варианты: мен, сен, ал; Б варианты: тигил, ошол; В варианты: эч ким, эч нерсе. Сегизинчи суроо. Шилтеме ат атоочтор кайсы вариантта катылган? А варианты: мен, тигил; Б варианты: бул, тигил; В варианты: биз, сиз. Тогузунчу суроо. Сурама ат атоочту тап. А варианты: ким, кайсы; Б варианты: мен, ал; В варианты: сиз, биз. 10-суроо. Таңгыч ат атоочторду тап. А варианты: ким, кана; Б варианты: эч ким, эч нерсе; В варианты: сага, мага. 11-суроо. Аныктама ат атоочторду тап. А варианты: бүткүл, баардык; Б варианты: биз, силер; В варианты: мен, ал. 12-суроо, жыйынтыктоочу суроо, балдар. Белгисиз ат атоочторду тап. А варианты: эч кандай, эч ким; Б варианты: ким, эмне; В варианты: баары, ким. Мына, балдар, ошентип биздин тесттик тапшырмалар дагы соңуна келди. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта тургула.